Тааныштырып кетиңиз. Мен Өмүрбеков Нурсултан, ушу НАБУ уюмунун ишкеримин. НАБУ уюму эмне иш кылат Кыргызстанда? Бул НАБУ уюму болсо, азыркы учурда эки үч тармагы бар. Алардын бири «Барс» деген отдели бар. Алар болсо браконьерчиликке каршы иштерди жүргүзөт өкмөт менен биргеликте. Дагы «Мониторинг» деген отдели бар. Ал болсо азыркы учурда эме кылып атат, жанагы илимий жагынан өзгөчө басым бул ибриске болуп атат азыр, ар кайсы Тянь Шандын тоолорун изилдеп. Үчүнчү болсо бул «Экообразование». «Экообразование» болсо бул Кыргызстандын эң четки айылдарына барып, ушу жаратылышты коргоо жана НАБУнун иш аракети боюнча ушундай бир сабактар өтүп атат биздин мугалим адистер. Түшүндүрүү иштери менен алектенип турбайсыңарбы? Жаратылышты коргоо боюнча. Ишиңиздерге чоң ийгилик. Чоң рахмат.